Урматтуу жердештер, кыргыз элим, саламатсыздарбы? Менин атым Ракия. Мен Москва шаарында потребительский кооперативде консультант болуп эмгектенем. Бүгүнкү күндө мен сиздерге үй алуунун жолдорун айта кетким келди. Негизинен үй алуунун жолдору өтө көп. Азыркы мезгилде эң эле популярдуу болуп аткан бул ипотека деп билебиз. Бирок ошол эле убакта эң оңой жолу, биздин чөнтөгүбүзгө эң пайдалуу бул рассрочка болуп эсептелинет. Көп эле элдер рассрочка жолу менен алгандын маалыматы жок. Ошондуктан мен сиздерге экөөнү дагы салыштыра кетким келди. Ипотека бул банктар коммерциалдуу организациялар болуп эсептелингендиктен, банктар булар процентке берилет үйдү. Ал эми рассрочкада пайызсыз үй алсаңыздар болот. Ипотекада болсо көптөгөн документтерди требовать этет банк, а биздин кооперативде бир гана паспорт менен алсаңыздар болот. Бизде 10 жыл мөөнөт менен пайызы жок үй алган өтө маанилүү деп эсептейм сиздер үчүн. 18 жаштан баштап алса болот. Первоначальный суммасы жокторго дагы жолдору, варианттары өтө көп. Ошондуктан сиздерге ушул жол менен үй алуу ыңгайлуу болсо, кызыктуу болсо, төмөндөгү номерлер аркылуу, адрес аркылуу келип, толугу менен консультация алып, салыштырып, ойлонуп үй алсаңыздар болот.